Арваңыздар, достор, жыргалан көрөнүнө кош келиңиздер. Биз бүгүн совет учурунда кара алтынды гүлдөтүп өндүрүп жүргөн шахта жыргалаң деген айылга келип отурабыз. Бул айыл азыркы учурда туризмдин чордонуна айланып, кантип өзүнө чет элдиктерди тартууда, ошол тууралуу кеп курмакчыбыз. Бизден алыстабаңыздар. Элге шахта жыргалаң деген аталыш менен таанылып келген айыл азыркы учурда кайрадан жанданып, жыргалаң өрөөнүнө бүткүл дүйнөдөн туристтер келип, өзүнчө туристтик кооз жай болуп калган. Айыл тууралуу кеп кылсак, жыргалаң Ысык Көл облусунда жайгашып, Каракол шаарынан 60 км алыстыкта орун алган. Жыргалаң шахтасы советтер союзу учурунда 1959 жылы жанданып баштаган. Ал учурда ген өндүрүүчүлөр жылына 8000-ден 100000 тоннага чейин кара алтынды казып алышчу. Бирок жарым кылымдай убакыт өтсө дагы, адистердин айтымында шахтада 18 миллионго чукул көмүр кени бар. Азыркы мезгилде жыргалаң өрөөнүнүн тургундары ген өндүрүүдөн четтеп туристтерди тосуп, кышкы жайкы туризм фестивалдарын уюштуруп, жыргалаң өрөөнүнө туристтерди тартуунун аракетин көрүшүүдө. Жыргалаң айылында G-Fest 2017 деген аталыш менен 200 чукул адам чогулуп, жайкы туризм фестивалы өттү. Жыргалаң өрөөнү дестинациясы коомдук бирикмеси USAID уюмунун бизнести өнүктүрүү демилгеси BGI программасынын колдоосу менен ишке ашырды. Уюштуруучулардын айтымында бул иш-чара жыргалаң өрөөнүндө Аксуу районундагы туризмдин өнүгүүсүнө салым кошууга багытталган. Бул фестивалдын максаты жыргалаңды таанытуу. Мына биринчиле 200 киши сразу келди мына бизге. Муну биз даже күткөн эмес, биз ойлогонбуз 50-дей эле киши келет депчи. Мына 200 киши келиптир, регистрациядан өттүр. Азыр дагы кишилер келип атышат. Эми ушундай фестивалдарды өткөзүп туралык деп атабыз эми жылда. Атайын сахна салдык, сахна. Сахнабыз аябай мында капитальный болду. Мына местаны да жакшынакай тандап алдык. Суунун жээги, карагайлардын тегереги. G-Fest 2017 фестивалына конок болуп келген өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн айтуусунда жергиликтүү бийлик менен бизнес чөйрөсү жана айыл эли биргеликте акыл калтап иш кылса көп жетишкендиктерге жетсе болот. Акыркы убакта өзүңүз билесиз, Ысык Көлдө эле эмес, жеке эле Кыргызстанда баягы туризм десе биз көлдү элестетчү эмеспик, жайкы көлгө түшкөндө. Азыр ушу тоо туризми деп, тоо туризмдин да түрлөрү бар да. Жөө басканы бар, атка мингени бар. Азыр велосипед менен ошо тоого чыккандар болуп атат. Андан тышкары альпинизм деп, анан ошо жыргалаң өрөөндө ушундай иш-чара болуп атканы бул өтө сүйүнүч окуя, жакшы кубаныч менен кабыл алып атабыз. Анан ушуну уюштуруучуларга дагы чоң рахмат, ишине ийгилик. Эмил абабыз болсо ушул жерге келип бир айылды мындай айтканда жашоо жоктой болуп калган айылды жандандырып ушундай жакшы иштерди кылып атат. Ушул айыл өкмөтүнүн башчысы Талгат мырзага чоң рахмат. Ушулар бири бири менен баягы жергиликтүү бийлик менен ишкерлер айкалышып иштешип жакшы иштер болуп атат да. Фестивалдын жүрүшүндө жөө тоого чыгуу, велосипед, ат үстүндөгү турлар жана туристтерди өзүнө тарткан кыргыз элинин нукура каада салт оюндары уюштурулду. Мындан тышкары туристтерге кызмат көрсөткөн конок үйлөр жана боз үй конуштары чет элдик коноктордун назарын өзүнө буралды. Смотрите, мне понравилось вот то, что люди, местное население, которое мы все знаем, что оно гостеприимное, они вот все открыто к этому относятся, и все улыбаются, и все рады видеть туристов. Вот сейчас я каждому подхожу, спрашиваю, можно сфотографироваться? Они с радостью даются под камеру, чтобы мы бы их фотографировали, потому что они знают, что они лицо Джыргалана, они лицо Кыргызстана. И вот если туристы их будут фотографировать, потом они будут опубликовать это по соцсетям, по Фейсбуку, по Инстаграму, по Ватсапу. Потом это поможет им в будущем, и больше туристов будут приезжать, потому что они увидели эти интересные культурные шоу и вот такие интересные. Иш-чара ачык асман алдындагы фольклордук концерт жана этномода көргөзмөсү, колөнөрчүлөрдүн мастер-класстары, Зындан жана Жыргалаң айылдарынан чыккан көк бөрү командаларынын ортосундагы оюндар менен коштолду. Фестивалга Жыргалаңдын гидтери, жергиликтүү туристтик компаниялардын кызматкерлери, айыл эли журналисттер, саякатчылар, жеке ишкерлер чакырылган. Кудай буйрса, баягы илгер үмүт деп
жақшы айтылады, үмітсіз шайтандап қойды. Көмір гені дағы, құдай бұрса, келешекте жақшы қайра сайыз уағында іштейді деген жақшынақа ойды оз. Анда сіз қармына баяғы өз-өзін жерімізде тура пайдаланып, экологиялық таза пайдаланып дегендей туристерге көрсетіп, елдің баяғы жашы отырмыш ноңдоғанға да бір мүмкіншілік пайда болады. Жырғалаң өрөөнін туристерге танытып, жергілікті елдерге қонақ үйлерді азырқы заманның талауына лайық қылып жасалғалауыны Юсайет ұйымы қолдау көрсетіп келеді. 60 мыңға жақын біз салымы бар, бұл Жырғалаң айылына 60 мың доллар. А негізі андан сыртқары біздің өнектөштеріміз бұл демилгеге көмектөш болады. Алардың өнектөштерінің біреуісі, біздің байке, мен байке бір 200 мың долларға жақын салымы бар. Біздің көріп жатқандай айыл өкіметі, бұл аймақтың айыл өкіметі, өнектөштер, ішкерлер бардығы бірігіп ұшыл демилген түшінді. Түшініп өздерін салымдарын қошып отады. Кім ақшалай қошып отады, кім өзінің әрекеттерімен қошып отады, кім өзінің уақытысымен қошып отады. Бұл Қырғызстанды жайылту мақсатында қылынады бұл іштердің бар. Жырғалаң өрөөнү келечекте миңдеген туристерди өзүнө тартып, айыл элинин турмушу туризм тармагы менен өнүгүп кетет ниетте экенин фестивалдын катышуучулары билдиришти. Ал эми мындай фестиваль Жырғалаң өрөөнүндө 3-жолу өтүүдө. Азамат Айтбаев, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.